мал арасында ар түрдүү оорулар чыгат. Ошондуктан ар бир ооруну алдын алып, өз малында эмдөө иштерин жүргүзүп, жакшы сүт бериш үчүн азыркы учурда аралашма жемдер бар. Айран, сүт жана даамдуу каймак кимге гана жакпайт? А мен бүгүн бир каймактын даамын татуу үчүн денеме аллергия чыгып, 15 күндүк торбоктун артынан чуркап жете албай бир кыйла жүдөдүм. Түшүнбөй калдыңыз окшойт э? Анда баары башынан болсун. Мунун баары эрте менен саат 7:00 башталды. Акташ айылындагы Канторовдордун үйгүлөсүнө мал жандыктарды туура багуу жана эмдөө эмне үчүн керек деген суроого жооп издеп келдик. Келиңиз анда, берүүнүн аягына чейин биз менен болуңуз. Бул канча күндүк торбо? Аң эле экен, 10 күн, 15 күн. Ой. Кайсыл жакта жип алсак болобу? Торпогубуз качып кетип калды, бир аз сайлы десек. Өзгөчө ушунчип торбоктордо бир аз чуркатат экен. Менден да бир аз ыкчам окшойт. Буларды мындай аркасынан чуркап жүрүп күндө физзарядка кылып алат экенсиз да, машыгуу болот экен. Ооба. Чыр. Бул жак. Ой, Дилфуза Кантөрөеванын таңы эрте менен саат 6:30-7:00 дал ушул мал жандыктарга кам көрүү менен башталат. Уйларды саап, сүтүн тартып үй-бүлөсүнө эрте мененки чайын берип, жылмаюусун тартуулайт. Мен да бүгүн бул үй-бүлөнүн кызматы менен таанышып, мээнетин татып көрөм. Оппа! Хыш! Хыш! Ооба! Кел! Келдик, буйурса. Жетип келдик. А, балансын бат эле таанып койду. Сон. Черекти? А, бул теппейби мени? А, сиз бутун байлап коесузбу? Эми этияттуу. Этияттуулук, э? Эке түшүп калбасын. Кыймылдабай турат да? А, бул көп эми койбойбу? Алгач бир эки сиз саап көрсөтүп берсеңиз, андан кийин мен сиздин артыңыздан саага аракет кылып көрөйүн. Себеби бир аз жатыркап калбасын. Бутун тегизип алалы, э? Ке, сен саап көрчү? Ой, этият болуш керек экен. Мына сүткө кисине суулап туруп. Бутто нар жака жылып кетти. Ой, кеттик. Муну азыр эмне кылабыз? Тартабызбы? Жүрүңүз анда. Каймагын бөлөк кылабыз. Каймагын бөлөк кылабыз. Азыр негизи канча литр сүт саадык? 5 литр. 5 литр, 6 литрге чейин, э? Сон. Жакшы сүт берет экен өзү негизи малдарыңыз. 8 айлантырсаң да сүт болуп калат да. Секин айландырсам андай сүт чыгып кетет. Кичине катуураак айландырам. Сиз өзү канча жылдан бери ушул уйсап, мал карап жүрөсүңүз? Мисалы, жакшы каймак алыш үчүн эмне кылыш керек? Жакшы каймак алыш үчүн эми малдын немесине эми карайт, каймактуу мал, каймаксыз болот. Мен ушу турмушка чыккандан бери эле ушу чалым менен экөөбүз кошо бирге жардамдашып эми уй сайым. Эми мен күндө биринчи ишим ушу туруп уй саап, сүт тартып, айран кылып, сүзмө кылып ушундай. Эрте менен саат канчада турасыз? 7:30, 6:30 ар кылып күн узайганда кыска узунуна карап ушу эрте мененки карап турам. Балдыңызга турмушка чыкканыңызга канча болду? Канча балаңыз бар? 32 жыл болду. 92 жылдан бери ушул жерде менин 4 балам бар. 3 уул, 1 кызым бар. Ушу тирикчилик. Эрим ветураш болуп иштейт.
балдарым ушун аркасынан окутуп ушу эми үтүрүксүздүктөр ушу. Мына бир аз жеңил кетип калды го, кичи болуп. Эми катты айлантырып жүрдүң, эми секиндетип айлантырып. Секин айла, токтотпа айлантырасыз. Пасыраак. Мында колуң сал секинраак айлантырсаң. Мисалы, ар бир малдан канча литр суу чыгат? Эми азыркы маалда 3 литр сай болом. Азыр курук чөптө турат. Эми жазда болсо жакшы чыгат. Бая көк чөпкө барганда сүттөрү көбөйт да булардын. Ошо бир уйдан 3 литр сабап алам. Жарымын торпогуна коюп берем. Торпоктон ашканын 3 литр сабап алам. 2,5 литр аркылуу чыгат. Мисалы ушул канча жылдан бери мал саап эмнелерден билесиз бай? Эң көп сүт берген малдар кайсылар болот? Канча литрге чейин саалгансыз? Эми мен туурасын айтсам порода мал саап көрбөдүм. Ушу өзүбүз эле мына Алатайский породалар ушу норманный сүт берет баары бирдей эле. Жеген жемишине карап эле сүт берет булар. Күнүнө канча литр саайсыз? Мисалы эртең менен кечке маалын саайсызбы же бир күн? Эки маал сайым. 10 литр, 8 литр чыгат. Битте малда эмес, эми эки маал сайым да. Эки маалдан ошо бир челек сабап алам. Торпокторуна коюп ушундай кылып. Сабап алам. Күн ара тартып турасызбы ушинтип каймак чыгарып же? Сүтүм көбүрөөк болсо күнүгө тартам. Азыраак болсо эки күндө бир тартып коем. Азыркы мына биз тартып аткан сүттөр анда бир күндүкпү же эки? Эртең менен кеч курунку ушу. Эртең менен кеч курунку бир күндө да эмес. Бир күндүк ооба. Негизинен бул иштин сизге мисалы эмеси жагат? Каймагын жеген жагабы же сүзмөсүнө эме кылып куруткулуп жеген жагабы? Баары жагат эми биз тирикчилигибиз ушу. Балдарым жейт ушу тирикчилик. Сүтүн сатам анча мынча. Сүтүн сатып акчасын ким иштетет? Өзүм иштетем. Ушу үйгө тирикчиликке кетет да. Азыр мисалы литрине канчадан өткөзүп бересиз сүттү? Оборотор 30 сом. Мына сата элек эмне эми жакындатууду малдарым былтыр арзан эле. Бир 40 сом, 50 сом деп атат, бирок мен нагын сата элекмин. Баары канча жыл болду ушул машинаңызга? Эми билбейм, үйгө чыкканда алганбыз 20 жыл болуп калды. 20 жылдан 18 же 19 жыл болуп калды. Ушу менен каймагыңызды чыгарып анда ушу менен жамбагат экенсиз. Ооба. Дилфуз айым үй бүлөсүнө кам көрүп энелик мээримин берсе, жолдошу Назымкан Төрөев 3000 түтүндү камтыган айылдын бүт мал жандыктарына кам көрүп, эмдөө жүргүзүп керектүү дарылоолорду жасайт. Анткени каарманыбыз ата кесибин улап, 25 жылдан бери ветеринардык дарыгер болуп кызмат өтөп келет. Айтымында атасы, чоң аталары да дал ушул кесиптин дасыккан адистери болушкан. Ушул тапта эки уулу да ата кесибин аркалап келет. Назымкан Төрөев ветеринардык дарыгерге талап көп, бирок адис жетишсиз экендигин белгилейт. Ошондуктан неберелери да ушул тармакка ыктаса деген ниети бар. Ар бир кесипте, ар бир иштин өзүнүн кыйынчылыктары болот. Бул кесип өтө мындай кандай десем жооптуу кесип. Бул мал арасында ар түрдүү оорулар чыгат. Ошондуктан эми айтат го, Павловдун бир сөзү бар. Медицина адамды дарыласа, ветеринария адамзатты дарылайт деген сөзү бар. Ошондуктан ар бир ооруну алдын алып, өз малында эмдөө иштерин жүргүзүп, ошо иштерди алып барыш керек. Жакшы көзөмөлгө алыш керек малдарды. Эми бизде азыркы сементал породалар бар, кээ бирге ошо бизге сырттан алып келген малдар вообще мындай биз сочный содержаниеде болбогон бош жүргөн малдар бар, ошону андай кылган малдарда алар еще мындай дикий андай да келет да. Кээ бирге ошо сырттан келген малдар ошо эмдебес алды бизге татаарыраак болот. Ар бир например кээ биргилер мындай порода иттерди багышат. Аларды андай кылганда иттер өзүнчө эркелеп, өзүнчө бир белгилерин берип, эми малдарды арасында эм кызыктуу окуялар болот. Эми мал сүзөт, тебет, эми ар кандай татаал иштерден болот да эми. Сиздин биринчи мал эмдеген күнүңүз эсиңизде, ошодон бизге бир үзүндү айтып бере аласызбы? Кандай болгон? Биз окуп жүргөн маалыбызда ошо семинарлы сабактардан чыккандан кийин малдарды эмдейт элек, эсимде бар. Малды эмдегенбиз, төө эмдегенбиз угуп жүргөндө адамдар ошо ит мышыгын алып кете эле ошолорду эмдеп кесербе сечение кылат эле.
Мышечтерді. А бірінші емдегенде қорқуғансыз ба? Қорқу сезімдері оғы мұл? Емі өзі. Кезіңізде жашсыз, ешнісен бүйесіз. Қандай сезімдер оғы? Біз емі жашты қыздан лезім, малды ішінде өскен балдарымызда. Айылда болғанда кейін малдың арасында жүріп. Кичу Олу Нурсултан Кантыроев учурда Ош мамлекеттик университетинде ветеринардык багытында 5-чи курста окуйт. Ошол эле учурда Акташ айыл өкмөтүнүн ветеринардык дарыгери. Бул кызматка мамлекет тарабынан эч кандай каражат бөлүнбөгөнү менен эл үчүн алар талыкпай эмгектенип келишет. Бар көрөйүнчү ака, ошол карап туруп айтам сизге. Көрбөй туруп диагноз коюшкан да азыр эми. Үйдө калган нандарды берип койтат. Нанды уйлар сиңириши кыйын. Неге дегенде бул уйлар иттерге, жылкыларга окшоп прямой бир камералуу эмес. Булар обратно 4 камералуу болот. Обратно кайтарып келишет да. Мисалы, мындай окуялар кездешет экен. Койлор жиптерди чайнап, ашказанына сиңире албай, ушундай учурлар болот да. Жип жеп алуусунун себептерини кандай болуп калышы мүмкүн? Булар кышында, основной кышында болот булар. Неге дегенде бул курук отто турганда организмге витамин жетишпегенден ошондой топурак жейт, клеенка ушундай жип сип, организм ошону тирбит этип калат да. Аны үчүн эмне кылыш керек? Ошолорду жеп албаш үчүн айтып кете аласыз ба? Алардын жеп албаш үчүн өзүнчө азыркы учурда заман өнүккөнүнө байланыштуу витамин өзүн витамин туздары бар, балык майларын ичириш керек козуларга. Малды жакшы семиртүү үчүн бир сунуш, жакшы сүт берүү үчүн бир сунуш айтып кете аласыз ба? Малды жакшы семиртүү үчүн ошо рационду туура колдонуш керек, коюш керек рационду. Өз убагында сааты менен өз убагында жем отуну бериш керек. Бир графика түшүрүш керек. Бир графика түшүрүш керек. Жакшы сүт берүү үчүн кандай жемиштерди бериш керек? Жакшы сүт бериш үчүн азыркы учурда аралашма жемдер бар. Буларга атайын буудай өнтүрүп беребиз. Ошо сүткө эм жакшы, малдын күбө келишине эм жакшы болот. Кесипке кызыккан адамдар аз. Ошондуктан мен өз балдарыма да ушу кесипти аркалоосуна кеңеш берем. Кесибим менен сыймыктанам. Азыр эмне кылгандан кийин дагы? Азыр уйларга чөп салабыз. Азыр пая салыш керекпи же кандай? Пресс. Шу тамга чыгып чөп алып түшүп салабыз да уйларга. Бар малга канча пресс чөп жетет? Азыр күнүсү гана байланыштуу бир пресс жетет азыркы учурда. Кышында кандай болуп калат? Кышында эки пресс, суук болгонго жараша ошо көбүрөөк да эми. Азыр күнүсү ганда курук отту чыгарып кое берет, ашырып кое берет. Ошондо курук оттон азыраак салып турат экенсиздер да? Ооба. Сыртка дагы алып чыгып турасыздарбы? Ооба, алып чыгып турабыз. Буну ылдыйга ташташ үчүн ушинтип эле ыргытып таштап коебуз, шашылбайбы? Башка жерге? Жок, буну этекке салып туруп анан таштайбыз. Этек каякта эле азыр. Мына. Берер. Көтөрүшөсүң сен дагы. Бир эки. Азыр муну бөлүп бересизби же кантип бересиз? Ооба, ичкерге алып кирип бөлүп салып берем да. Ушинтип ушерге коюп өзү
булар бөлүнөбү, мисалы, буларга жем берүүсүнө мындай графиги барбы? Графиги бар. Сар менен сам малдарга жем беребиз. Сам мал букаларга өз убагында жемин беребиз. Ар бирине бөлүнөт да турабы, мына убакта мындай бериш керек, мынаны. Оо, азыркы учурда сам малдарга 3,5 килодан жем жейт да ар бири. Мына үчөө тууган мал. А букаларга 4-4,5 кило килограммдан жейт. Азыр букаларды байлаганыбызга эми 1,5 ай болду. Ушу бөлүп-бөлүп салабыз малдарга. Ар биринин ошондо мынадан бири кетип калат экен да, бир-бири. Ченеп өзү бир пресс өзү ченелүү эле жетет. Азыр ушуну мен экого берсем болобу? Болот, болот. Булар букалар, ошо байлаганыбызга. Буларга негизи кунажындардан караганда көбүрөөк. Ооба. Жем берилет экен. Булар эми багылып 4 айда пиширабыз, Кудай кааласа. Кунажындар жайлоо кетет, өтө семиз кылбайбыз жаш торпокторду. Болсом 6 айда качып калат да, семиз болсочу. Ошо ондо өспөй калат торпоктор. Бул жакта жиптерин алып коюн, себеби ар жакка эко аралашып кетпеш керек. Азыр акыркы чөптөрүн топтоп салып чыгамын баарына. Жетпеген жерлерине бөлүп-бөлүп салып чыгат экенбиз бул жакта. Эс ошондой деп жатат. Өзү негизинен ар бир кесиптин түйшүгү бар дегендей мен ойлогом. Оңой эле депчи. Бирок карап көрсөң бар жокту чачып, буларды азыр кайрадан шыпырып тазалап чыгыш керек, себеби таптаза жеринде мен бир аз келип булгап койду. Кесипти мындай ар бир кесипти өз эси билет дегендей бир аз кыйын экен чындыгында. Чачпай топтоп салуудагы өзүнчө бир эмгекти талап кылат окшойт. Мына акырларын салып бүтүрүп коюп, андан кийин бар жокту тазалап жыйнап чыгыш керек. Шыпыргы барбы эле? Мына этектисиге берейин э. Бул жактарды шыпырып, мына ылдыйындагыларды дагы кайра салып бериш керекпи? Кантсе да ошол эле жумушту ар бир үй бүлө ар күнү кылат, элестетиңиз. Ар күнү жем берет, ар күнү суу берет, ар күнү чоңойтуп өстүрүшөт. Аларга бул жумуш кадимки эле көрүнүш болуп калган, бирок эмгегин баалап келгенде өтө эмгеги оор кесип экен. Урматтуу көрөрманым, өзү негизинен мен бир аз мындай чаңга, чөпкө аллергиям бар. Бар жогум кытышып турат да, бирок кантсе да азыр сиздер үчүн жакшы эфир чагылдыруу үчүн сиздерге муну толугу менен чагылдырып берүүгө аракет кылдым.